башкысы мен төрағалықтан кетіп атам, бірақ саясаттан кеткен жоқпын. У нас есть договор об упрощенном предоставлении гражданства. Упрощенное предоставление. Пожалуйста. Мы с удовольствием отпустим, и вас с удовольствием примут. Земли там много. Биз Таластын элин алдына айтканбыз. Президентти биз сотко беребиз дегенбиз. Булмаса 7 күн ичинде чечилбесе, президентти биз сотко беребиз. Канчалаган депутаттар турса, ошого карабай өтүп көрсөтүп атат мына бул. Эмне кылса ошого кыла. Биз чоң шефтин айтканын жасайбыз деген, мындай ачык көрсөтүп атканы бул өкүнүчтүү. Мындан баардыгыңыздарга тегиз караганга, баардык фракцияга тегиз карап бергенге сөзүмдү өрөм. Эми эскертип кетейин. Урсалиев, Дайыргенекей, Дастан Жүмөктөр. Эй, экинчи таласка барбагыла. Громадное вам спасибо. Thank you very much. Merci beaucoup. Кыргызстан менен Казакстан чек арасындагы абал чечиле элек. Антке менен президент Алмазбек Атамбаевдин мөөнөтүнүн бүтөрүнө 32 гана күн калды. Эфирде апта көрсөтүүсү. Саламатсыздарбы? Жаңы президент шайланды. Эми анын алдын тазалоо башталгандай. Дегеним, жогорку кеңешти 2 жылга жакын башкарган төрага Чыныбай Турсунбековдун кызматтын тапшыруусу түшүнүксүз болуп калды. 2 ай мурун эле президенттик амбициясы бар экенин билдирген адам 2 айдан кийин өлкөнүн 2-нчи адамы, ыгы келсе 1-нчи адамы болчу спикерликти таштап баса берди. 7 жыл мурун чоң бизнесменден депутатка айланган Чыныбай Турсунбеков спикерликтен кеткен менен саясаттан кеткен жокмун деген менен 7 жыл ичинде ээлеген кызматтар эле саясий болбосо, өзү саясатчыга айланып, саясатта аварай жарата албасын көрсөттү. Болбосо, жаңы шайланган президент менен тең ата болуп, парламенттин дагы, спикердин дагы ордун көтөрүүгө ылайыктуу учур келип турган. Жаңы шайланган президент тай-тай туруп, кас-кас басып кеткенче, 41 жаштагы жаш спикерди алып келүү боюнча КСДПнын саясий технологдорунун планы ишке ашып, парламентке Дастан Жумабеков спикер болду. Спикердин алмашуусу менен катар парламенттеги оппозициялык 2 фракция фракцияда лидерди алмашат экен деген сөз тарады. Бирок өнүгүү жана Республика Атажурт фракциясында лидер алмашкан жок. Тескерисинче өнүгүү өз катарынан 3 депутатты чыгарды. Жаңы президент келердин астындагы саясий жүрүштөр тууралуу кийинки сюжет. Жаңы шайланган президент ант берип, расмий түрдө ишке кириши элек, бирок эч нерсе боло электе эле сахна артындагы саясий оюндар башталды. Саясий оюндардын алгачкы курмандыгы Жогорку Кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков болду. Эң башкысы мен төрагалыктан кетип атам, бирок саясаттан кеткен жокмун, парламенттен кеткен жокмун. Дагы буюрса, сиздер канча ушул жерде отуруп иштесеңиздер, сиздер менен дал ошончо отуруп чогуу иштешем деп турам. Төрөганын күтүлбөс жерден эле кызматын тапшырганы коомчулук үчүн гана эмес, эл өкүлдөрү үчүн дагы күтүүсүз болду. Оозун ачырды. Чыныбай Турсунбековдун мындай кадамынын негизги себебине кызыккан депутаттар ынанымдуу жооп ала алышкан жок. Мен ойлоп атам, сизди бирөө кет дедиби депутаттардын арасынан? Же бирөө сизге нааразычылыгын билдирдиби? Сиз кимге таарынып кетип атасыз? Ким менен ишенимиңиз болбой калды? Ачык айтпайсызбы анда? КСДП фракциясынын лидери Иса Өмүркулов төрөганын кетишин демократиялык көрүнүш деп түшүндүрдү. Бирок иттин өлүгү башка жакта көмүлүп жатканын көпчүлүк билип тургандай. Бул өз ыктыяры менен кетип аткан спикер. Бул биздин дагы бир ушул демократиянын өнүгүп атканы, дагы бир жолу үлгү катары ушул биздин бөлөк бутак бийлигиндегилерге же болбосо тейректеги мамлекеттергеби. Чыныбай Турсунбековдун кызмат тапшыруусунун негизги себеби тууралуу ар түркүм божомолдор айтылууда. Анын бири партиянын чечимине каршы президенттикке аттанам деп чыкканы. Төрөганын мындай кадамына кыжырданган социал-демократтардын төбөлдөрү президенттик шайлоонун эле өтүшүн күтүп тургандай элес калтырды. Ошондуктан абдан түшүнүксүз эмне себептен сиз ушундай учурда кетип атасыз. Кеткенде дагы кандайдыр бир себеп болуш керек. Мен ойлойм, мына премьер-министрлер жыл сайын алмашканга аз келгенсизби, эмне спикерлер дагы ушундай тез алмашып туруш керекпи? Мына бул болсо 6-нчы чакырылышта уже канча 3-чү шайлоо болот.
Ошондуктан мен ойлойм, сиз кичинемдей коллегаларыңыздан акылдашып, анан бул маселени керек болсо ушул биздин доошка коюп, мен мисал үчүн ойлойм, биздин коллегалар сиздин кечиңизди каалабайт. Жогорку кеңешке төрага болуп 40 жаштагы Дастан Жумабеков шайланды. Бул дагы көпчүлүк үчүн күтүүсү болду. Себеби Чынбай Турсунбеков кетсе, ордун Иса Өмүркулов же Аскарбек Шадиев шайланат деген божомолдор айтылып жаткан. Мен мамлекет үчүн, Кыргызстан эли үчүн, өлкөсү үчүн таза иштеп бергенге, баардыгыңыздарга тегиз караганга, баардык фракцияга тегиз карап бергенге сөзүмдү беремин. Үлкөн фигураларды мындай жылдырып жаш саясатчынын жогорку орунга келишине анын агасы белгилүү травматолог дарыгер Сабырбек Жумабековдун таасир эттиги иши мүмкүн. Мурда бир саясатка аралашып, саламаттыкты сактоо министри болгон Сабырбек Жумабеков президенттик шайлоодо Сооронбай Жээнбековду жандап жүрдү. Жеңиштин устуканын өз эмес бир тууган энисине алып берди деген сөздөр айтылууда. Бир күндө эле баш айландырган карьералык секирик жасаган Дастан Жумабеков президенттин батасын алып ишке киришти. Бир күндө Таластын эки колуну чоң кызматка отурду. Анын биринчиси төрага болсо, экинчиси вице-премьер-министр болду. Дастан Жумабеков менен Дайыр Кенекеевди кызматка коюу менен Алмазбек Атамбаев шайлоодон кийин иштери ачышып турган таластыктарды жоошутуп, акыркы кезде алардын дарегине айтып жаткан ачуу сөздөрүн жымсалдап жатат дегендер бар. Бирок таластыктардын президенттик кечирейин деген түрлөрү жок. Ырсалиев, Дайыр Кенекеев, Дастан Жумабековтор, эй, экинчи таласка барбагыла. Жакшылык нерсеңер менен барбагыла. Анан биз да бир неме ала туруп, каныбыз кайнагандан келип туруп, бир дүңдө ичебиз келип туруп. Азыр шеренкеле чагылбай туруп, шеренке чагып келсе өрттөйт. Ал учурда парламенттеги фракциялардын ичинде ыйкы-тыйкылар башталды. Республика Атажурт фракциясынын жаңы депутаты Зарылбек Рысалиев келери менен эле Өмүрбек Бабановду лидерликтен кетирүү маселесин көтөрүп жаткандыгы айтылды. Мурда Бабанов экөө биригип алып Өмүрбек Текебаевди каралаган генерал Рысалиев акыркы мезгилде партиялашын жамандаганды адат кылып алды. Эгер ал Өмүрбек Бабановду лидерликтен оодарып түшсө, Талас облусуна губернатор болуп кетиши дагы мүмкүн экен. Бирок Республика Атажурт фракциясынын депутаты Мирлан Жээнчороев бул сөздүн бардыгы жөнөкөй эле ушак экендигин айтты. Анын баардыгы жана ушак сөздөр. Баардыгы каникулдардан келип, азыр иш менен алектен отурат. Лидер алмаштыруу тууралуу болгон. Жок, кандай вообще жок. Жана орустарда жакшы сөз бар, желаемое действительно кээ бирлер ушак кылат. Лидерине ичи чыкпаган депутаттар Өнүгүү Прогресс фракциясынан дагы табылды. Депутаттар Жутанов, Жолдошбаев, Икрамов фракциянын чечимдерин тоготпостон көпчүлүк добуш менен фракция кабыл алынган чечимдерин көзгө илбестен ар кандай интригаларды жүргүзгөндүктөн биздин Өнүгүү Прогресс фракциясынын жобосун одоно түрдө бузгандыгы үчүн ошол себептен биздин фракциядан үчөө чыгарылды. Азыр алар депутат боюнча кала берет, бирок эркин депутат болот. Биздин фракциянын мүчөсү эмес, фракциянын атынан мен фракциянын мүчөсүмүн деп айта албайт. Шайлоо учурунда лидери колдогон талапкерди колдобостон, анын атаандашы Сооронбай Жээнбековду жандап кеткен Камчыбек Жолдошбаев, Тазабек Икрамовдор фракция лидери Бакыт Төрөбаевди алмаштыруу маселесин көтөрүп жатыптыр деген сөздөр айтылып жаткан. Бул эч кандай мыйзамсыз 12 адам биригип, дагы 12 адам биригип бир адамды даже фракциядан чыгара албайт. Мындай мыйзамда жок нерсе. Азыр 3 адам чыгардык деп атат. Бул мен айтат элем мыйзамсыз. Алдыда дагы турат. Азыр эми мындан кийин биз эми фракция лидерин алмаштыруу боюнча эми ойлоно баштайбыз. Эми өздөрү ушул нерсеге баргандан кийин биз эми фракция лидерин алмаштыруу боюнча эми ойлонобуз го деп айтат элем. Кечээ кечинде фракциянын чукул жыйыны болуп, Өнүгүү Прогресс өз катарынан Тазабек Икрамовду, Камчыбек Жолдошбаевди жана Алмазбек Жутановду чыгарганы белгилүү болду. Кечээ төраганы шайлоосунда эле көрдүңөр го. Биз фракция менен көпчүлүк добуш менен Масалиевди төрагалыкка колдойлук деп чыгып атсак, Икрамов чыгып айтып атат. Жумабековду колдойлук деп. Жумабеков деле биздин коллега, ал жакшы жигит, сөз жок. Но тартип деген болуш керек да. Уят деген болуш керек. Фракциянын көпчүлүк мындай добуш менен кабыл алынган чечимдерин сыйлаш керек да. Анан кийин эле бул деген
егер де фракцияға қаршы болсаң да фракцияда орын жоқ та. Ошол анан бұл жерде регламент бүт бардығы тура жол берет, положение жоболор жол берет, ошондуктан чыгарылды. Алар Өнүгүү прогресс фракциясы мүчөсү эмес да. Бул сахна артындагы саясий оюндардын башы эле. Жакында орун алмашуулар көп болушу күтүлүүдө. Анткени Икрам Илмияновдун кабылдамасында мурдагыдай кезек күткөндөр азайып, Асылбек Жээнбековдун кабылдамасында котулгондор көбөйдү дешүүдө жогорку кеңештеги кошуналары. Менин негизги максатым бул Атамбаев баштаган курчту улантыш. Сооронбай Жээнбековдун көчтү улайм дегени шайлоосундагы эле курулай убада окшойт. Эч нерсе боло электе эле эки президенттин командасы эреңишке чыгып жатат. Аягы эмне менен аяктайт, азырынча белгисиз. Кыргызстанда партиялык система менен депутаттардын шайлануусу бийликтин кадр саясатынын гана эмес, оппозициянын дагы жаназасын окутарын аскалгандай. Акаев, Бакиев мезгилинде түшкө киргиздей болгон. Үч фракциянын парламентте оппозицияда отуруусу оппозициянын күчтөнүшүнө эмес, алсыроосун алып келди. Жалаң байлардан түзүлгөн парламенттен кыйраткан оппозиция чыкпасын, Атамекен фракциясындай болуп чыкса, колдобой коюп итке талагандай болорун көргөздү. Оппозициянын орду бош калганын байкаган парламент эмес саясатчылардын 2 жыл бир бир тискинди алууга аракет кылып келишүүдө. Бирок майнап жок. Бул жолу бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров улуттук масштабдагы чоң саясий партия түптөгү бир сөз менен айтканда оппозицияны башкарууга ниети бардыгын билдирди. Бирок Адахан Мадумаров 4 шайлоого катышып, 4 жолу жеңилсе да эл баштап митинг пикеттерге чыгып көрбөгөн саясатчы катары Кыргызстандын көчө оппозициясын кантип башкарып кете алар экен дешүүдө. Күчтүү оппозициянын жоктугунан кадрдык маселелер бир адамдын кызыкчылыгы менен чечилип, дипломатиялык мамилелер бир адамдын жеке маанайына жараша өзгөрүп, олку-солку саясий кырдаалга күбө болуп жүрөбүз. Бирок ошол саясий дипломатиялык процесстер татаалдашып баратканда, бийликти тескей турган конструктивдүү күчтүн болбой жаткандыгы өкүнүчтүү дешет саясатчылар. Бара-бара Кыргызстанда башка ойду айткандан коркуп калышты да. Башка ой пикир айтылганда камакка алынып атат, иш козголуп атат. Айтор башка үндү уга турган мүмкүнчүлүк шарт түзүлбөгөндүктөн жана 2-3 оппозициянын адамдар дагы бүгүн акыры жүрөтү жок болуп калышы мүмкүн. Мүмкүн алар дагы түрмөгө иш козголуп калабы. Мисалы алалык, азыр жогорку кеңеште Казакстандан тиешелүү 100 миллион долларды берген берели деп бул таможня саясий көйтүп атканда алардын милдети болчу. Алар бизге жардам берилгендерден эмес. Жогорку кеңештен бир да депутат чыкпай атат. Жок, ай болбойт. Бул Казакстандын бизге жардамы эмес. Бул деген алар тиешелүү акчаны берет. Бизге керек деген. Сырттан да кишилер айта албай атат. Оппозициянын алсыздыгы айрыкча шайлоо өткөн соң даана байкалды. Шайлоонун жыйынтыгы бурмаланып, мыйзамсыз окуялар орун алып жатканда оппозициямын дегендер башын кумга тыгып алды дейт бүтүн Кыргызстан партиясынын төрагасы Адахан Мадумаров. Оппозициялык оппозиционер талапкер деп кээ бир талапкерлерди атап атышты да мен күлкүм келет да. Эмнеси оппозиционер? Мына бириккен эки кишиден эки фракциянын жетекчиси. Шайлоонун кандай өткөнүн парламентте биринчи секундтан баштап трибунадан айтыш керек. Жүрөк жок. Анан кантип ишендирди ошончо элди? Парламентте оппозиция жок деп мен айтсам, кээ бир коллегаларым сиздер айттыңыздар эле да, бар го. Эки фракция өзүн оппозиционер деп жарыялады. Жарыялай берет. Мен космонавтмын деп койсо эле космонавт болуп калбайт да. Мына оппозициянын жоктугу кашкайып көрүнүп турат. Бирөө президент, бирөө премьер болом деген кишилер 10 мүнөттөн регламент боюнча сөз алып, жалпы өткөн бүгүнкү шайлоого баа берип коюш керек эле. Өлкөдө диктатура болбосун, бийлик бир ууч адамдын колуна өтпөсүн деген максат менен өлкө парламенттик башкаруу системасын тандап алган. Андыктан баш мыйзамда жогорку кеңештеги оппозициялык фракцияларга да кеңири мүмкүнчүлүк берилген. Тилекке каршы ал милдеттенмелерди оппозициядагы депутаттар аткара алышкан жок. Көпчүлүк шайланып келген депутаттар болсо, бул бизнесмендер. Алар талдуу жери бул алардын бизнеси и эгерде алар туура эмес иш кылып койчу болсо
аларды бийликтегилер ишканасына болобу, бизнесине болобу катуу мындай текшертип туруп бир баш кылып коюш керек. Да бир жөн эле мындай сыртта жүргөн оппозиция бул негизи эл. Алар дайым тыңшап карап турат бийликтин жасап атканынан, анын өзлөрүнүн сын пикирлерин айтат, бирок ал пикир кухнянын тегерегинде гана. Ошентип бүгүнкү күнү оппозиция жок деп айтса болот. Парламенттеги оппозиция бир күч болуп бириксе, көпчүлүк коалициядан алардын саны ашып барса 5 депутатка аз болмок. Бирок улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы менен баш прокуратура президентке түздөн түз баш ийип турганда, парламенттеги бизнесмен депутаттар президенттин ачса алаканында, жумса уучунда дешет айрым элекүлдөрү. Ошондуктан депутаттар президенттин айдаган жагына басып, бийлик көрсөткөн төраганы шайлап берип жатат, дейт депутат Жанар Акаев. Азыр бийликтерге мындай абдан ийкемдүү айтканын так жасаган парламентти оң жака десе оң жака, сол жака десе сол жака буруп тура турган мындай спикер керек болот. Чыныбай Турсунбеков анча-мынча сөздөрдү укпай койгон үчүн эми мүмкүн болсо оппозициялык маанайдагы бир дагы парламент трибунасынан сөз айтылбаш керек дегенге булар алып баратышат. Ошого өздөрүнө ыңгайлуу эмне десе дагы хоп деп тура турган спикерди булар мындай алып келейин деген ой бар. Биз мына 1-декабрдан жаңы конституция ишке кирет. Парламенттин ролу күчөйт. Өкмөткө парламент талапты жогорулатат. Бирок ошондой шартта парламент өзү кечээ шайлоодон келип туруп, моментип бюллетенди көрсөтүп, коллегаларыбыздын добуш берип атканы бул өтө уят иш. Биз эми кантип өкмөттөн, кантип жергиликтүү бийликтерден тазалыкты, адилеттүүлүктү, жакшы иштөөнү, жоопкерчиликти талап кылабыз. Парламенттин азыр таптакырга моралдык укугу калбады. Мына ушинтип өзүнүн жетекчисин шайлап атканды көрсөтүп, моинтип канчалаган журналисттер турса, канчалаган депутаттар турса, ошого карабай моинтип көрсөтүп атканы бул эмне кылсаңар ошого кыла. Биз чоң шефтин айтканын жасайбыз дегени мындай ачык көрсөтүп атканы бул өкүнүчтүү. Мындан башка кандай жол бар билбейм. Биз уже чектен, кызыл чектен аштык. Парламентте оппозициянын милдетин так аткарып, Алмазбек Атамбаевдин кемчилигин түз айткан Текебаевди жалаа менен камашы бардык депутаттарды сестентти дешет саясатчылар. Анын пикири менен Акаев да, Бакиев да эсептешчү. Атамекен фракциясынын лидери Алмазбек Атамбаевдин конституциядан сырт жол менен башкарып жатканын белгилеп, импичмент жарыялаган. Мунун далили, далилине. Анын бул эң негизгиси бул сабак. Болот. Кийинки келе тургандарга мындай жасаса болбойт турбайбы, эртеге кечпи жооп берет экенсиң. Эми мен кылмыш кодексинин негизинде Атамбаевди сөзсүз камап жиберебиз деп мындай камалып кетет деп мындай көрөбөштүк кыла албайт. Но бул моралдык саясий жоопкерчиликтен качып кутула албайт. Кудай буйруса өзү айткандай кылмыш жоопкерчилигине тартылып калышы мүмкүн. Күчтүү оппозициянын болушу бийликтин өзүн билем деген алдын алып, өлкөдө мыйзам үстөмдүгү өкүм сүрүшүн камсыз кылып турмак. Тилекке каршы оппозиционермин дегендер чар жайыт болуп, ар кайсы кызыкчылыктарды көздөп жүрүшөт. Эки эле бийликке оппозициялык күч катары Кыргызстанда күч барбы деп деген суроо туулса парламенттен тышкарыдагы. Андай күчтөр бар, бирок чачыранды. Ар кандай максаттарды көздөгөн саясий күчтөр бар, бирок алар чачыранды да. Алар бийликке туруштук берип, бийликке бирдиктүү бир жакшы идеяларды, жакшы жол көрсөтүп, кемчиликтерин айтып алдыга сүрөй турган оппозиция эмес да. Адалхан Матбаров бийликке каршы бир саясий партия түзүүнү сунуш кылды. Билесизби, бир ишке бармайынча киши, почему говорят, за одного битого 10 не битого дают. Вот это объединение еще раз показывает, кто есть кто. К сожалению, некоторые политики, я изначально говорил, что они сами являются, может быть, сознательно, может быть, не знаю, по неопытности, проектами белого-серого дома. Они проекты, они классно выполняют свою роль. Ошондой эле президент Алмазбек Атамбаев өзүнүн саясий аңчылыгын улантаарын айтып жатат. Булар да качат көрөсүңөр. Камагынга үлгүрбөсөк. Мен биякта болом. Мен ар бир ишиме, сөзүмө жооп беремин. Ар бир ишиме, сөзүмө. Буга чейин чыдасам, мындан ары мындай ичиликке чыдабайм ачык айтам.
Бұл сөзді ұққан көпшілік оппозиционерлер башын құмға тығып жатып алысса, күн тиген тоның күкігі болғандар майлы сүтті қызматты еле отырышады. Андықтан қуғынтық жесе тағы позициясынан қайтпаған Өмірбек Текебаев қоқшығын саясатшылар жоқ кесе. Президенттік шайлоның жиынтығы келе жатқан жұмада жарияланып, жаңа президент 25 ноябрьда ант берері айтылуда. Шайлоның жиынтығын талашшы Өмірбек Бабанов ертеселе жиынтықты таныған. Бірок ең таза шайлоу деп айтылып жатқан шайлоу таза меселе мамлекеттік қаттоу қызматының аралашуысы менен өткен шайлоу болғандығын клуб сайтының журналистері ачықтап шықты. Биометрика тапшырбай жатқан жарандар учурунда тапшырбай қойып, ең тура қылышқан сияқты. Себебі сіздің манжаңыздың ізін мамлекет қату қайтаруға албасан эле Самара КЖ деген Сооронбай Жээнбековдун штабы колдонгон сайтка 2 миллион жарандын маалыматын берип койгон. Бул өзү мамлекеттик чыккынчылыкка жатат. Мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси Догоев жоопкерчиликке тартылабы же жокпу убакыт көрсөтөт. Бабанов жасачу ишти клуб сайтынын журналисттери жасап, шайлоонун жыйынтыгын күмөн жаратып койду. Демек Кыргызстанда таза шайлоо өткөн жок деп айтууга толук негиз бар. Президенттік шайлоның жиынтығы рәсми жариялан әлек. Бірақ БШК-ға бардық аймақтардағы тілкелерден протоколдор келіп түшкен. Жақында жариялайбыз деп тұрушады. 25-ші октябрь күні саат 6-да жиынтықты рәсми шығаруға чоғылышқан. Бірақ белгісіз себептерден улам тарап кетішті. Аларыда 8 аймақтағы доуыштар жоққа шығарылды. 8 участкада тейін шайлоушылардың бюллетендерінің саны идентификация өткен адамдардың санынан көріп оқылғанда. Мизам бойынша егер идентификация өткен адамдардын саны бюллетендерден көрө бир гана кишиге аз болсо жокко чыгарыш керек да. Азыркы учурда биз мынакей да карап атабыз. Мисалы ошол эле 9 Торо районунда 20-84 участкасында дагы бир идентификация өткөн адам жетишпейт. Ушундай участкалар дагы мамлекет боюнча көп эле. Ошонун баардыгын карап тиешелүү баа берип, андан кийин жыйынтык чыгарышыбыз керек да. БШК-нын алдын ала жыйынтыгы боюнча бийлик мураскери Сооронбай Жээнбеков 54% ашык добуш менен алдыга чыккан. Айрым аймактардагы добуштардын жокко чыгарылышы менен пайыздык көрсөткүч бир аз гана түшкөнү болбосо байкалган жок. Айрым тилкелердеги добуштардын жокко чыгарылышына процедуралар бузулгандыгы себеп болгон. Бармагын басканда чек чыгыш керек. Эгерде бармагын басканда чыкпай атса, чек чыкпай атса, анда жүзүнүн параметрлери боюнча эме кылат. Идентификация өткөзөт. Анан чек чыккандан кийин алып барып шайлоо комиссиясынын мүчөсүнө бериш керек, ал анан бюллетен бериш керек. Ошол жерде чекти албай эле идентификация өткөзбөй эле чек берип койгон. Учурда шайлоонун жокко чыгышы мүмкүндүгү тууралуу маалыматтар айтылууда. 8 тилкедеги добуштар жокко чыккан күндө деле шайлоонун жыйынтыгына таасир тийгизбейт дейт жарандык платформа коомдук фондунун жетекчиси Айнура Усупбекова. 4-8 азыркы убакта 8 участкалардын жокко чыгарган борбор шайлоо комиссия ушундай чечим ала турган турат. Менин оюмча бул негизи шайлоого таасир этпейт, негизги жыйынтыкка. Анткени чечүүчү баягы кадам этот процент мисалы үчүн экинчи тур болобу же болбойбу деген ошол деле бир 100 000 шайлоочулардын добушу болуш керек эле да. Ошондуктан менин оюмча азыр наоборот выявлять эткен жакшы болуп атат. Анткени ошол экинчи ошол шайлоо комиссиянын мүчөлөрү ушундайга барбай турганга аябай жазасы дагы мындай татыктуу болуш керек да ошол укук коргоо органдар тарабынан. Буга чейин бийлик президенттик шайлоодо экинчи сервердин жардамы аркылуу каалаган жыйынтыгына жетет экен деген маалыматтар айтылган. Ал серверди мамлекеттик каттоо кызматы көзөмөлдөп, жарандардын биометрикалык маалыматтарын алуу мүмкүнчүлүгү каралган жана ал сервер электр энергиясына туташып, жарык өчүп кайра күйгөн маалда иштөөгө ылайыкташкан деген маалыматтар тараган. Бирок бул системанын бар жогун далилдей алышкан эмес. Клуб сайты аны изилдеп анализ жасап чыгышкан. Есть система учета избирателей, созданная для контроля президентских выборов. Всех госслужащих и бюджетников, учителей, врачей, студентов запугивают тем, что смогут проверить этой системой, за кого они проголосуют 15 октября. И в случае голоса против провластного кандидата грозятся уволить с работы или исключить с учебы. Владельцем системы Samara.kg является Учкун Ташбаев, который работает в стройкомпании «Ихлас-строй». Куратором по вузам назначен Абдубеков Азизбек Анарбекович, ответственный за КГТУ Бикбоев Алтымыш Рисалиевич. Если приблизить, то вы увидите, что они сторонники СДПК, как преподавательскому составу по закону запрещено заниматься агитационной деятельностью. И это только один пример разветвленной системы учета контроля. На каждую сферу назначается ответственный.
то есть вузы, больницы, медучреждения. Азыр талапкерлер же байкоочулар сервердин мыйзамдуулугун аныктап чыгышы керек дешет айрым саясий серепчилер. Ушул шайлоонун мыйзамдуулугуна күмөн ойлор жарала баштаганда УКМК абагында камакта жаткан Өмүрбек Текебаев алдын ала билип, президенттик шайлоонун бийлик тарабынан ноябрга белгилениши туура эмес болгонун Атамекен фракциясы аркылуу айтып чыккан. Президенттик шайлоо августтун акырында же сентябрдын башында өтсүн деп маселени көтөргөн. Ага бийликтин партиясы туура эмес айтып атасыңар, парламентте туура эмес сөз чыкты деп тескерисинче кылып туруп, компромисс учурунда 15 октябрга койгон. Бирок ошол эле бийликтин партиясы, бийлик өзү биз туура айтканыбыздагы далилде беришкен. Ошол себептен 15 октябрга жылган. Ал баягы үшүп кетебиз, тоңуп калабыз деген маселе болгон эмес. Эмнеге дегенде мыйзам боюнча өзүңөр билгендей шайлоонун коюла турган датасы эки жолу болот. Мисалы үчүн эки тур менен коюлат. Биринчи, экинчи тур. Ал каалайбы, каалабайбызбы, ал учур сөзсүз коюлуш керек. БШК шайлоонун жыйынтыгын чыгарууга шашып жатат. Бирок жалпы жыйынтык чыгарууга али эрте дешет юристтер. Биринчиден, эгерде шайлоо жыйынтыгы боюнча талапкерлер даттануу жолдо болсо, анда БШК акыркы жыйынтыкты жарыялайт. Бирок талапкерлердин бири Токтайым Үмөтәлиева мыйзамсыз түзүлгөн кошумча шайлоо тилкелериндеги добуштар жокко чыксын деп даттануу арыз менен сотко кайрылды. Негизи мыйзам боюнча дополнительный участоктор ачылардан мурун биринчи ошол участоктор өздөрү ачылып, анан комиссия түзүлүп, ошонун негизинде участоктор бекиш керек экен. А биздин борбордук шайлоо комиссиясы биринчи комиссия түзүп туруп, анан ошонун негизинде участоктарды ачышып атат, дополнительный участоктарды. Биз бул боюнча өзүбүздүн арызыбыз менен Бишкек шаардык тикке кайрылганбыз. Тик биздин заявленияга отказ берип салышты. Андан кийин борбордук шайлоо БШКга кайрылдык. БШК тоже отказ беришти. Андан кийин биз мынакей межрайондук сотко кайрылып атабыз. Межрайондук соттун эң кызык жери мына ушундай болуп атат да. Биз уже бул жака заявление бергенден бери бизге уже тынымсыз телефондор чалуулар болуп атат. Заявленияларды барып алып койгула деп коркутууларга чейин болуп атат. Эжеге прям аябай эле давлениялар болуп атат. Анын жанында жүргөн бизге да давление болуп атат. Үмөтәлиеванын арызын райондор аралык сот кароодон баш тартты. Эми шаардык сотко кайрылам дейт ал. Демек сот процессине убакыт керек. Соттун жыйынтыгы чыкмайынча БШК расмий жыйынтык чыгара албайт дешет юристтер. Ал эми расмий жыйынтык чыккан күндөн тартып 30 күндүк мөөнөттө жаңы президент ант берип кызматка киришет. Эске салсак, учурдагы президент Алмаз Атамбаев туура 6 жылга шайланып, 1 декабрда ант берген. Азыркы президенттин мөөнөтү бүткөндө, эсе жаңы президент шайланбаган калса, мисалы, убакыт анда спикер билетин аткаруу болот, билетин аткаруучу. Бул шайлоону бүгүн жокко чыгарылды десе, ошол бүгүндөн баштап бир айдын ичинде экинчи тур өткөргөн чечим чыгарат. Анан кийин ошол маалыматты 3 күндүн ичинде айтыш керек жанагы массалык маалымат каражаттарды. Короче, бир айдын ичинде мисалы эле бүгүн жокко чыгарса, ошондо бүгүндөн баштап бир айдын ичинде чечим чыгарат. Кыргызстандын жаңы шайланган президентинин инаугурациясы 1 декабрга чейин өтүшү мүмкүн эмес. Андай болсо баш мыйзамга ылайык регулятор өзгөрүүгө тийиш деген ар бир экинчи саясатчы айтып жатат. Ошого карабай өтө турган болсо, анда Атамбаев отставкага кетиши шарт. А отставкага кетүүнүн да жол жоболору мыйзамда каралган. Сооронбай Шарипов Жээнбеков 1 декабрда президент болуп, ыйгарым укуктарына кириш керек. Бирок анысына карабастан биз угуп калдык, бийликтин аракети азыр 25 ноябрда эмне кылабыз деп атат. А бирок анда ал учурда президент отставкага кетиш керек да. Эмне себеп менен кетет? Үч эле окуясы бар, мисалы үчүн. Ал каза болуп калса, мына тилекке каршы темир Жумакадыровду алсак болот. Мыйзам менен келген, мыйзам менен кетиш керек эле, бирок каза болуп калды. ДТП менен эмне болду? Экинчисинен бул баягы орусча айтканда неизлечимая болезнь деп коет, катуу оорулуу болгонда. Ошол учурда анда да комиссия жыл. Үчүнчүсү отставка. Бир эле. Баардык учурда мен милдетимден кеттим, ыйгарым укуктарынан баягы срогунан алдынан да кеттим деген нерсеси болуш керек эле да. Тилекке каршы анысына карабастан 25-де өткөрөбүз. Бул жаман тажрыйба. Демек БШКнын расмий жыйынтыкты чыгарууга 4-5 ноябрга чейин мөөнөтү бар. Ошондо жаңы президент Сооронбай Жээнбеков ыйгарым укуктарына мыйзамдуу түрдө киришкен болот. Демократиялык шайлоо эмес, бул диктатуралык шайлоо болуп калды. Мындай отурду, мындай айтканда келип отурду. Өзү мындай айтканда ушул немесин чылбырын кое бергиси келбей атыр да. Жээнбековду өтүш керек,
Анан кийин пульт түгөт түтүгө Атамбаев башкарып туруш керек деген отурту. Талапкерлердин шайлоонун жыйынтыгын талаш болсу миңдеген мыйзам бузууларды көз жазымда кетирди. Жалгыз гана Токтайым Үмөталиева доуштардын мыйзамдуу саналышы үчүн күрөшүп жатат. 33%дан ашык доуш алган Бабанов да, Мадумаров да өздөрүнүн ойлорун айтып чыгышса, эл алкышына татышмак экенин айткандар көп. Кыргыз-казак мамилеси күндөн күнгө курчуп бара жатат. Буга чейин кыргыз саясатчыларын сындап ат коюп келген президенттин казак президентине асылуусу жоопту көп күттүргөн жок. Албетте, Нурсултан Назарбаев кашадан секиргенде аласын айрытып алган деп, пенсионерлердин акчасын уурдаган деп шылдыңдаса болбой, жандап жүрчү кыргыз саясатчыларынан эмес. Ал жоопту тез жана талуу жеринен кармап бергени кече белгилүү болду. Арменияда казак өкмөт башчысы Бакытжан Сагынтаев Кыргызстан Кытай товарын контрабанда жолу менен ташыган кара тешикке айланганын билдирди. Кыргыз бажысы 1 миллиард доллар товар кирди десе, Кытай тарап 4 миллиард доллар товар киргендигин көрсөткөн. Демек, 3 миллиард долларлык товардын бажы төлөмдөрү кимдир бирөөнүн чөнтөгүн толтурууда. А бажы кызматын 7 жылдан бери Алмазбек Атамбаевдин партиясы тейлеп келет. Өмүрбек Текебаев дачасыга кулаган учактан соң Кыргызстан аркылуу аба кара жолдору менен миллиондогон долларлык контрабандалык товарлар өтүп атканын айтып, изилдөөгө алганда шашылыш камакка алынды. Бирок кыңыр иш кырсылда демекчи, Текебаев ачып жетише албаган контрабанданын статистикасын казак премьер-министри 5 мамлекеттин өкмөт башчыларынын көзүнчө айтып салды. Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигине 2015 жылы кирген. Бир жыл өткөн соң Евразия биримдиги мамлекеттерине Кыргызстан аркылуу ат кесичилик менен ташылып жаткан Кытай товарлары кирип, андан Евразия биримдиги мамлекеттери чыгым тартып жаткандыгын Белоруссия президенти Александр Лукашенко айтып чыккан. 2017 жылы 16 январда дача суу айылына кулаган учак Кыргызстандагы контрабанда маселесин кайрадан көтөрдү. Бул жолу ээси жок жүк ким экендиги билинбей калды. Ал эми аны иликтөөгө алган Жогорку Кеңеш депутаты Өмүрбек Текебаевди бийлик шашылыш камакка алды. Биздин чиновниктер Стамбулга өтүп кетип аткан самолет эле десе, түрктөр айтып атат, силерге бир жолу эмес 52 жолу груз алып келген бизде. 100 тоннадан алып келсе 5000 тонна груз келип атат. 80 тонна телефондон, ар бир телефондон 100 доллардан пайда көрсө, 25 миллион доллар бир рейстен пайда көрүп атат бирөө. Эгер контрабанда боло турган чын болсо. 50 рейстен миллиардга жакын доллар пайда көрүп отурат. Ошон үчүн бизге казактар менен орустар ишенбей атат. Евразияга киргениңер менен ушундай чёрная дыраңар бар. Сухопутный жол менен, авиа жол менен бизге ушундай контрабандаларды киргизип атасыңар деп ачык айтпаганыбыз менен президентибиздин бетине тар жолгуларды айтып атат. Билбесеңер билип коюшуңуз керек. Эмне деген груз? Элдин убалына кылган. Эми үчүн өкмөт жашырат, жаап жашырат. Артында ким турат? Ушулардын баарын ачышыбыз керек. Ошондон кийин биз тиги курман болгондордун тиги арбагын сыйлаган болобуз. Күнөөлүүлөрдү аныктаган болобуз. Бирөөнүн жеке пайдасы үчүн мунун баарын жаап жашырып койсок анда бул кылмыш болот. Өмүрбек Текебаев камалып кеткен менен Кыргызстанга кирип жаткан контрабандалардын ачылышы көп күттүргөн жок. Кыргызстанда контрабанда аркылуу топтор, кландар, жеке адамдар байып жаткандыгы Евразия экономикалык биримдиги мамлекеттеринин деңгээлинде ашылды. Президент Атамбаевдин казак президенти Назарбаев айткан сөздөрүнөн кийин казак тарап чек арадагы көзөмөлдү күчөткөн. Өкмөт башчы Сапар Исаков Еревандан Казакстандын үстүнөн арыздана коем деп, казак премьеринен күтүүсүз жооп алып, бозула болду. Но вопрос в чем? Вопрос в том, что должны ли быть эти проблемы? И соответствует ли это духу нашего партнерства? Тех договоров, которые мы подписали уже? Нет, не соответствует. На сегодняшний день у нас остался только один вопрос в наших двусторонних отношениях. Вы знаете, что 10 октября 2017 года на кыргызско-казахстанском и российско-казахстанском участке государственной границы Республика Казахстан был усилен пограничный контроль в отношении транспортных средств и товаров. К большому сожалению, сегодня этот вопрос еще не решается. Казак премьер-министри статистика менен Кыргызстан контрабанда ташуучу өлкөгө айлангандыгын ачыктады. Евразия биримдиги түзүлгөн 3 жылдын ичинде Кытайдан кирген импорт Россия Казакстанда кыскарса, Кыргызстанда кыскарган эмес. Анализ динамики импорта товаров из Китайской Народной Республики в страны
ЕАЭС за 2014-2016 годы показал, что по всем странам, кроме Кыргызстана, наблюдается снижение импорта. При этом наибольшее снижение приходится на Казахстан в два раза и Россию на четверть. Ошондой эле өкмөт башчысы Кытайдан Кыргызстанга кирип жаткан импорт дээрлик 3-4 миллиард долларга азайтылып көрсөтүлүп жаткандыгын айтты. Демек 3-4 миллиард доллардын бажы төлөмдөрү кыргыз бажысын майкандап жаткандардын сол чөнтөгүнө түшүүдө. По данным статистики внешней торговли Китая, экспорт из Китая в Кыргызстан за 2015 год составил 4,3 миллиарда долларов США. Тогда как по данным внешней статистики Кыргызстана импорт составил миллиард долларов США. Отклонение составляет 3,3 миллиарда долларов США. В 2016 году, по данным Китая, экспорт составил уже 5,6 миллиардов долларов США. А по данным Кыргызстана, импорт составил 1,5 миллиарда. Отклонение, как видите, 4,1 миллиарда долларов США. Кыргызстанга кирип жаткан контрабанданын башында бажы кызматы турары белгилүү. Ал эми бажы кызматын 2010 жылдан бери президент Атамбаевдин партиясы КСДП-нын өкүлдөрү башкарып келет. Бирок бажы кызматын жетекчи эмес, жетекчинин орун басары Райым Матраимов тейлери айтылат. Ал КСДП-нын депутаты Искендер Матраимовдун иниси. Мына 6 жыл болду. Раматылык атамдын атындагы фондту түзгөнбүз. Матраим Смайыл атындагы фонд. Ошо фондко бүгүнкү күнү акчалар спонсордук акчалар ушул жерге бизге түшүп атат. Биздин да чет мамлекеттерде. Биз да аларды ошол чет мамлекетке барып, мен жолукканда же болсо бизге келгенде ошо окшогон маселелер болот. Кыргызстан бүгүнкү күнү өзү мындай азмаз бир аз кризис болуп атат, кыйналып турганда биз өзүбүздүн салымыбызды кошолу деп ошо келген акчалардын бардыгы бүгүнкү көргөн инвестициядан келип аткан ачкан атамдын атына фондко түшүрүп ошо объектилерди куруп атабыз. Райым Матраимовдун лакабаты Райым Миллион. Казак премьер-министри Кыргызстан аркылуу миллиарддаган контрабанда кирип жатат дегенден кийин Райым Миллион эмес, Райым Миллиард деп аталып баштады. Контрабанда маселеси көтөрүлгөн соң бийликчил маалымат каражаттары Райым Матраимовдун былыктарын ачыкка чыгара баштады. Бул бийлик башындагылардын контрабанда бизге тиешеси жок деп куйругун кесип, бажы кызматына ыргытып жаткан кези. Антке менен өлкөгө мамлекеттик деңгээлде контрабанда менен алектенет деген көө калды. Бийлик башындагылардын контрабанда жолу менен арам акча табуу аракети ак эмгеги менен иштеген карапайым дыйкан фермерлердин убалына калды. Чек арадагы абалдан дыйкандар, соодагерлер миллиондогон сом чыгым тартуусун улантууда. Ал эми дачасыда кулаган кандуу жүк кимдик экендигин Евразия экономикалык биримдигинин комиссиясы иликтейт. Президент Алмазбек Атамбаевды 2011 жылы бир облус 97% менен шайлап берип рекорд койгон. Ал Талас облусу эле. Алмазбек Атамбаевдин бийликке келишине дагы таластыктардын салымы чоң. Эгерде 6 апрелде Таласта революция башталбаганда Алмазбек Атамбаев баштаган оппозиция лидерлеринин күнү кандай болор эле белгисиз. Анын үстүнө Алмазбек Атамбаев 2009 жылкы президенттик шайлоодо Таласта жашаган Кытай уруусунан экендигин айтып үгүт жүргүзгөн. Анан эле 2017 жылкы президенттик шайлоодо таластыктар Атамбаевди колдогондой 97% эмес, 85% менен Өмүрбек Бабановду колдоду эле. Бабановду колдоочулардын бардыгы АБК Көбөштүн тукумдары болуп калды. Президент Алмазбек Атамбаевдин улам-улам күндөн күнгө күчөп бара жаткан риторикасына чыдамы кеткен таластык карыялар кече келип Алмазбек Атамбаевга өтө ачуу сөздөрдү айтып кетишти. Чындыгында президентке 6 жылда мындай ачуу сөздү эч ким айткан эмес. 15 октябрда Талас шаарында шайлоонун жыйынтыгына нааразы болуп, миңдеген жарандар митингке чыгышкан. Анда Талас облусунун губернатору Дайыр Кеникеев эл алдына чыгып, Талас элин Манастай калыс болууга чакырып, Манас китебинен үзүндү окуп берүүгө аракет кылган. Талас эл эмес деген бул ошол чоң сөздүн арасынан сууруп чыккан сөз. Алып келгиле Манас китебин. Ачкыла. Көп өтпөй бул темага өлкө башчысы кайрылды. Ал Манасты укпаган таластыктарды Абыке менен Көбөштүн урпактары деп сындады. Мен мурдагерини YouTube'дан видео көрүп алып жаман кайгырдым. Таластын губернатору Дайыр Кеникеев Манас тап келип Манас атанын сөзүн окуп берем десе ышкырып бакырып окутпай койду жашып алды. Аркасында албетте биз келебиз ким турат. АБК Көбөштүн урпактары
Элдин башларын Манас аташтын сөзүн Таластан укутпайт. Уят таластыктар үчүн абдан. Ажонун айткан сөзү таластыктардын намысына тийиптир. Анткени алар бүгүн Борбор калаада журналисттерге маалымат жыйын өткөрүшүп, Абыкеменин көбөштүн урпактары деген сөздү тастыктап берүүсүн сурашты. Элдин кыжырын кайнатты. Элдин кыжырын кайнатты. Силер эл эмессиңер деди. Эл эмессиңер. Силерди биз нары көчүрүп түртүп жөрөбүз дегенге бардык. Казакка кошуп жөрөбүз дегенге бардык. Биз кантип чыдап турабыз? Авыкка көбөштүн тукумусуңар деди. Аны сиз историядан билесиз да, авыкка көбөш ким экен? Анда биз кыргыз эмеспизби? Анда биздин ДНК-бузду текшерип туруп, биздин колубузга документ берсин. Булар авыкка көбөштүн тукуму ДНК-сы текшерилди деп туруп. Жеримде биздин ошол Таластан чыккан Чолпонбай деген уулубуз президент деле эмес. 19 жаштагы бала барып туруп, ушул кыргыз жерим, Талас жергеси корбол болсун, кыргыз элим корбол болсун, эстер корбол болсун деп дузотко төшүн тоскон. Ошол жерден аалымга кетчи жол айылдан башталат деп Чыңгыз акебиз ошол жерден кадам баштаган. Дүйнөнүн баары таанып атат. Эми биз Таластан тиягы капка болуп, биягы тиги конзоботубуз болуп туруп, казакка кошулабыз экенбиз. Ким болуп кошулабыз? Алмазбек жооп берсең ким кылып кошкун келип атат бизди? Сен буга жооп бересиң. Бир ууч кыргыз эли бар. Ошону казактын бетбак Таласты жазсаң дагы урук жетпейт. 6 миллионго жетпеген. Калгандар бүт сыртта жүрүп атыр. Ошо кимдин кесепетинен жүрүп атыр? Ошо бийликтин начарлыгынан жумушсуздук күчөп кеткенден миллионго жакын кыргыздар сыртта жүрүп атпайбы? Мыкты боло турган болсо неме алып туруп ошол жерге завод фабрика аны мына ачса ошо кыргыздарды ошо жака кетпейт эле го. Агым күндөн күнгө күчөп атыр эмиграция агымы. Аны туура түшүнүш керек. Ошондой эле аксакалдар 2010 жылы 7 апрелдеги элдик революцияда Талас эли төшүн окко тосуп, оппозицияда жүргөн Атамбаевди капастан сууруп чыккандарын эскертишти. Андыктан өлкө башчысынын Талас элинен кечирим сурашын талап кылышты. Башка кызматтагы адам болобу, же болбосо жөнөкөй катардагы адам болобу айткан сөздөр үчүн жооп бериш керек. Анткени Таластын элине моралдык зыян келтирилип атат, ар намысы тебеленип атат. Ал эми мыйзам боюнча ар намысы тебеленген адам сотко берүүгө укуктуу. Жана мынакей ушундай суроо берип кеттиле, дагы кандай иш чараларга барасыңар деп. Биз Таластын элин алдына айтканбыз. Президентти биз сотко беребиз дегенбиз. Бул маселе 7 күн ичинде чечилбесе, президентти биз сотко беребиз. Маалымат жыйын өткөргөндөр президент Алмазбек Атамбаевка бир жума убакыт беришти. Эгер өлкө башчысы кечирим сурабаса, тынчтык митингке чыгышып, нааразычылык акцияларын уланта беришээрин эскертишти. Бирок президенттин жообу көпкө күттүргөн жок. Ал бүгүн Ак Үйдө чет өлкөлүк жаңы элчилердин ишеним грамоталарын кабыл алгандан кийин сүйлөгөн сөзүндө менин саясатымды жактырбагандар Казакстанга көчүп кеткиле деди. Я хочу посоветовать тем, для кого независимость страны – пустой звук, поискать себе для проживания более комфортное место. Возможно, там, откуда они получают свои деньги, политическую поддержку, более комфортное место. Кстати, хочу сказать, что с тем же братским Казахстаном у нас есть договор об упрощенном предоставлении гражданства. Упрощенное предоставление. Пожалуйста. Мы с удовольствием отпустим, и вас с удовольствием примут. Земли там много. Ошол эле кезде Талас областында башка аксакалдар чогулуп пресс-конференция беришти. Алар 26 октябрда Бишкекте таластыктардын атынан маалымат жыйын курган кишилерди сындап, туура эмес жорук деп аташты. Алар элди ынтымакка чакырып, бөлүнүп жарылбоого чакырышты. Сиздерге жумадагы эң башкы жаңылыктарды баяндап бердик. Саламатта туруңуздар.